Ассалому алейкум, кадырман замандаштар. Нүйтүү телеканалынын акыл заман автордук иликтөөсү кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Бүгүн биз Бишкектин төмөн жагындагы Дачасуу деген мурдагы жылы асмандан самолет түшүп кыйраткан айылда турабыз. Бирок бүгүнкү биздин сөзүбүз ал жамандык тууралуу эмес, башка бир жакшылык тууралуу болмокчу. Тагыраак айтканда бир өзгөчө бир кут сыяктуу нерсе тууралуу болмокчу. Биздин муун, бизден кийинки муундар деле шыпшырылдаң ширекеней, жылкычынын ырекеней деген ырларды угуп жүрүп чоңойдук. Бирок ушунун маанисин эч ким билбейт. Шырылдаң деген эмне экенин эч ким билбейт. Мына мен деле ушул жашка чыгып, мына бүгүн биринчи жолу угуп олтурам. Көрсө шырылдаң деген кышкы кымыз экен. Кышында бээсап, кышында кымыз жасаган, кышында жасалган кымызды ошол шырылдаң деп айтат экен. Ошону жасаган биздин бир өзгөчө бир кызык агабыз бар экен. Бүгүнкү сөз мына ушул тууралуу болмокчу. Сүзүп коебуз. Бок. Кемпирге безопасный болуш үчүн. Кокус тээп койса кемпир. Азыр кемпир кымбат билесиз. Кемпир кымбатпы же кымыз кымбат болот? Жок, сал корсурагын ушинтип бөгөлөп коебуз. Итлер шарт. Кемпирге путу тийип кетпесин деп. Бу кышында кымыз кылган бу качандан келатат? Бу илгерки ата бабаларыбыз деле кылчакен. Азыр эми заман мынандай болуп оңоюна издеп оңоюна өтүп кетпедикпи? Мунун мээнети күч болот, мээнетине чыдаган адам кылат. Эми кышында кандай чыгат кымыз? Жайында го эми бир орто эсеп менен бир керейли кечке бир 5-6 литр жылкыдан кымыз чыгат дейди. Ооба, муну деле кышындасы деле муну баксаңыз чыга берет жайкыдай эле. Жайындасы түндө сайласыз агытасыз. Муну түндө агытпайбыз, түнү да сай беребиз. Түнү да сайсыз. Түнү да сайбыз, жаныбызга байлап алып ана көрөсүз. Чөптү салсаңыз эле чыга берет будан тойтту. Жемди чөптү берсеңиз эле чыга берет. Чөптү берип эле сүт кылып ала беребиз бешекке. Түнчүндө канча жол сайсыңар? Түнү азыр кечке маал киргизерде 5:30 бир сайбыз. 6-7-8, 9:30 бир сайбыз. 10-11-12-1-2 бир сайбыз. Анан эртең менен багымдатка туруп бир сайбыз, ошол 3-4 саатка деле иш бүтөт. Түн эки жакты карабай жакшы оттойт. Күндүзү жакшы сүт болбойт, эки жакты карап, нар басып, бери басып. Түнкүсү шир сүт болот, жеп тура берет, сууну сытып берип коебуз. Пресс түк менен беде менен сууну кыскасы сүт кылып алабыз да. Көк чөп мына, көк беде жайт, ошон үчүн сүт болот да, ал анан жебесе сүт боло болот. Ар бир иштин, ар бир кесиптин өз ыракаты болот. Илгерки жылкычылардын бир ыракаты шырылдаң болуп турда. Сабадагы кымыз кышында боз үйдө туруп, жарым жартылай тоңуп калчу экен. Анан аны Бишкек менен бышканда шалдыр шулдур үнү чыгып, бышып бүткөндөн кийин да басылбай шырылдап турчу экен. Ошондон аты шырылдаң болуп калыптыр. Бул бир башкача коюу, өзгөчө тоюмдуу, ичкен кишини кадимкидей нымшытып тердетип, уйкусун келтирген даарлык касиеттери да абдан көп кымыз экен. Жайык ышы кымыз ичкен кишинин ден соолугу чың, жашы узак болоорун элдин баары билген. Бирок кышкы кымыздын түйшүгү өтө көп болгондуктан ага чанда бир адамдын колу жеткен. Бул адатта байлар менен колунда барлардын гана үлүшү эле. Ошентсе да аны түйшүгү менен эмгегинен качпай, ичкен тамагын баптап, каркыттап ичүүнү каалаган ар бир эле кыргыз жасай алган. Болгону кышында саала турган бээни даярдоонун ыгын, өзгөчөлүктөрүн билүү керек болгон. Болбосо жайында саалган бээ кышка чейин байып кетери баарына белгилүү. Биздин бүгүнкү каарманыбыз болгон Тагайбий аке кыргыздын дээрлик унутулуп калган мына ушул чоң өнөрүнүн эч нерсесин калтырбай ачыкка чыгарды. Апке жемди, чоапке бээлерге айдар. Азамат айтып коюп мына сотка көрүп отуруп алат. Калдын түбүнө байлап коюп эле сая берет турбу? Байлап коюп эле. Азыр агытып эм сиздерди келет да эле үйдө сүйлөшүп отуруп калсам бирин бири тээп коет да. Анан бош койгондо жакшы болот, движение көп болсо сүт көп болот. Кеңири жерде басып жүрүп, басып туруп сааган жакшы да. Канча эми тоют жейт эми булар? Ар бир бирден пресс жейт да.
Биз алайлыктар, оштуктар пирес деп коебуз. Бишкекте түк дейт экен. Экикилерден мака жейт. Жүгөрүнү мака дейт. Пирестейбиз да биз койсоң, айттым го, отеле алайбыздыки. Өзү сүйлөгөнүбүз, кылган ишибиз о башкача Америкага барабарланып кетет. Булар кышкы туугандар, ана жайкы туугандар эми байып атат. Ошолорду эксперимент кылып жүрөмүн. Башкырлар 9 ай сайт экен. Мен башкырдан камми деп мен деле ушу 8 айга жеткизип андан 1 ай албай чойгулап атып 9га жеткизем. Эртең апрелдерде туйт да ана бейлер. Анан кулуну ям жетилиш керек да. Ошого эле токтотпосоңуз бул сагыза бергидей. Мен көрдүм практика, жыл бою салса болгудай. Уйлар деле жыл бою сагыз атпайбы? Бул деле эмне айырмасы бар? Турганын баарын тарта беремин. Мына бул жерде түнү турушат. Түнү бул жерде турат, ушул жерде сайбыз түнү коюп алды. Жакын да мына. Кирип чыкканга, кемпинеме көзгө жакын. Мына жазгы туутун кулундары чоң-чоң. Бейшека. Булар апрелде туулган кулундар. Мен дагы бул бээлерге чөйүмү бекер жегизип ийбейин деп тоютун төлөтүп атам азыр. Өзүнө төлөтөм да мен. Алайдан алып келген булар да. Баардык эле алайдан келген аналар деле. Жазында келесиз. Жок, октябрдын 4-үндө келдим бу жер. Күздө салкын түшүп калганда келбесек бу жердин чиркейи жаман. Өзүм ям чагат, бээлерим ям чагат. Биз чиркей чакканда муну антип жүдөп кетебиз. Биз алайдын алги шобалында жүргөн кишилербиз да Бейшека. Чиркей түгөнгөндө келип, кайра чиркей чыкканда кетемин Бейшека. Кайра алайга. Эмне менен жүктөп? КАМАЗ менен кетем да, айдабай. Мен азыр илим менен техника жетишкен Бейшека. 10 саатта барып коет, 10 саатта алып келип коет мени. Коңгур, коңгурала. Мына көрдүңүзбү? Сал каалаба айгалат байырда. Мурат. Жакшы байлар, карабе. Бул Үсүк Көлүскөй порода, жорго. Мынтип өздөрү эле мынтип каалабай сагызгысы келбей калат экен. Былтыр Шоргодо отуруп 27 ноябргече кадимкидей сагызып атты эле. Көкпеде жейт эле да. Анан быйыл көкпеде жебей как чөптө турганга эмнегедир чуңаңдап чүттөрү тартыла баштады. Булар жан эле саап койду элек, майли саясатка бир саап коелу. Бизге жарынчелек чыгыш керек эле да будан Бейшеке. Шуну ишенбей жарынчелек чыгат. Канча чыгат ушунда? Будан 2 литрден кам чыкпайт бул бейде. Бир сааганда. Жайдын күнү экөөнөн бир челектен чыгат. Анан ал бир күндө 10 литр чыгат ушунда. Жайдын күнү чыгат да, азыр эми байып кетип атат да. Сааган сайын чыга берет булар да мына. Жан эле саагабыз кемпирди. Ба, ба. Айдар, чоң эмчекти айда бер. Мынаны ям чоймолоп кой. Кыр. Бул өтө алгындай данчик деп коет экен да, алгындай эмес. Сүтү жакшы да. Мистам корс болот экен булардын породасы, данчиктер. Мына көрдүңүзбү? Өтө корс болот. Сааганга жоош. Оң. Оң кыр. Оң. Оң сарыбы. Анын эле бутун көтөртүп коет экенсиз, э? Жок, бул мындай апасын ири агыр. Кемпир керек да. Кемпирге кичине эле тийип кетсе баң көрөсүз да. 20 жылдан берки кыбызыңызга бир кемпир келбейт да. Кысматыра кандай кемпир бол. Бес аялап албай, о мындай сааганы сапсым жок. Ийитпей эле сая бересиз. Үйрөткөнбүздү ушуга. Мына ийит саал кулунун алчык проблема да. Кантип үйрөткөнсүз? Өзү эле үйрөнөт. Күнүгө эле кыла берсеңиз үйрөнөт да. Күнүгө эле биринчи кыла бер, бири ийбейт, эки ийбейт. Анан эми үчүнчүсүндө эме жоголчу дейт, ийип берет. Тосулум анан мамаймак. Нар жагында породасы чоң болсо чоңоет да. Көрдүңүз ба? Азыр элдин тайларындай барчу. Күздө августта туулган, кичинеси августта туулган. Мыналар апрелде туулган, байтал болуп кеткен. Чөп катып калат күздө. Чөп катып калат, суу соолуп калат сайларда, алайда, тоолордо. Анан чөп каткандан кийин булар күйүнүшү кыйын болот. Курсагы ток болсо күйүнөт да баардык эле. Анан мен агротума көкпедеге кое берем бир базар 10 күн. Агротума көкпедени бир базар 10 күн жөгөндө анан өздөрү күйүнүп атыз деп калат. Сентябрда. Сентябрда. Айгыр издеп калат. Анан кийин атты жанын аркандап коем. Анан айгырды жанын аркандап коем. Өзү күйүнгөн күнү келип эле аттын жанына тийише баштайт. Сөйкөнүп. Анан атты кое берип коем. Күйүнгөндө бир эки караганда эле токтоп калат. Эми бул алайлыктар ат менен деп жүрбөсүн, айгыр деп айтсаңыз. Айгыр ат деле ат коебуз дейбиз бизде. Ат кылып минебиз дагы жазда айгыр кылабыз. Бир га эки рол аткара берет бизде. Күзгү тууган бээлер күздө. Күзүндө күйүнөт. Жазында итак көгөзү чыгып атпайбы? Ондо баардыгы күйүнөт көгөз экен да. Гүлдөрдөн бери, гүлдөрдөн бери. Ошол үчүн бээнин баары жаз туут экен да, э? Ошон үчүн бээ, кой,
Уй, жазда тууган өзө жазда көктөп күйүнүп, уйлар букадан качып, койлор кочкордон качып, бээлер айгырдан качып. Келиндер эле постоянный күйүнгөн. Башкасы жазда зорго күйүнөт. Анан ошо күзүндө көккө коюп койсо да демек күзүндө. Күздө туйт. Болбосо күмөн болуп калат. Боз кысыры күмөн болуп калат. Күмөн эмес эле токтобойт. Өзүңүз уюштуруп, ошону расчет алып жүрөсүз да. Иш болбосо бир эки бени резервке кармасаңыз өзүңүз анан эл журтта болуп калат. Мени Ош облусу боюнча билет, кечки тууган бээлерин а бул тагайдыкы деп коюшат. Олорго да жакшы, кулуну менен төшкө кое берсе бөрү жеп кетет бул кулунду. Чөп салса чөбү кетип калат. Бир машина чөп биздин алайда азыр 15 000. Чөп маселеси өтө кыйын бизде. Мага негизи сатып алган выгодно. Мен багып багып жазда эгесине апарып берем да буларды. А мен жазда бээнин өзүн 80 000 сатып, кулунун 30 000 сатып ийем. Бүздө кул пулум болуп алсам 70 000, 60 000 эле аламын. Ошондо бээден 40 000 калат, буягы сүтү калат. Өзүңүз адыгине, уругуңуз. Ооба да. Адыгинеден корул экен. Анан Пакал, Пакал баатырдын урпактары болобуз. Атыңыз Тагай экен. Менин Нургазы досум сизди Тагай бий деп атап коюптур. Ошо бойдон Тагай бий болуп калдыңыз. Негизи Тагай деген ат кайдан коюлуп калган? Тагалардыкына барып туулса эле Тагай болуп калат кыргыздыкка. Жайлоодо турсаңыз Жайлообек, шайлоодо туулсаңыз Шайлообек, кыргыздыкка ошондой калат. Тагайлардын арасында бар. Тагайларда тагамкына барып тууган, тагамкына барганда төрөгөн экен апам. Курбан айт күнү туулсаңыз Курманбек. Оңойдо Алланын күнү көп. Күндөрүбүздүн аты бар. 70-жылдары апам саачы эле бир мындай көк бээбиз бар эле өзгөндөн алып келген. Ошо кичине кара кулуну бар эле. Апам саап анан ол убакта союз малында атабыз чабан эле. Чабан, чабандын балдары элек да. Чабандын баласы сабат болобу. Өтүгүн жыртык, колун кир, сабактан начар билесиң. Анан начар билгени ушунча кылып атат. Жакшы билгени кандай кылат? Опасный калпсы. Анан ондай ишенип ишенбей элдер кантип эле азыр свежий кымыз болсун деп. Ондой баскан кымыз чыгып кеткен мода болуп, саамал менен баскан кымыз мода болуп, элдин баары эле бээнин эмчегине күрүшкө тосуп сүт ичишип 200 сомдон. Улам модадан калып кетип атат эми. Булам ар нерсенин чеги болот турбайбы? Булам эми саамала модада муну негизи кымыз кылып ичкен оң да. Ден соолукка пайдалуу, адамга ичиштүү. Сүттөн бир күрүшкө ичкенде эле өчөсүз, кайда ичкиңиз келбейт. Анан ата бабаларыбыз сүт боюнча иче бербейби эле? Оңой эле көңгөл жасап, чанаш жасап кыйналбай. Муну кымыз кылып ичкениңиз ден соолукка пайдалуу, чочооңуз толот бешеке. 90 чыгасыз, куда кааласа стол ванзымы түшүп кетпесе, кар көчкү басып калбаса. Кымыз ичем да, карда беймарал көйнөктөн жүрө берем. Азыр уялганыма кесимди кийип алдым. Анан 2 бээ кылдык, анан 3 бээ кылдык, анан 4 бээ кылып, анан 5 бээ кылып, 10 кече саадык кышта. Эми Бишкекте канчадан бери ушуну менен алек болуп жүрөсүз? Буга быйыл 5-жыл. 5-жыл? 5-жыл быйыл. Анан ал сарайда 2 жыл саадык. Анан бир лескоздун директору келип калып, арендага ушу киши мээнеткеч киши экен, Токойдун чекесинен 50 сотук жер бергиле. Бирөөнүкүндө арендада отурбай, өзү ушул жерде келип, кымызын ушул жерде кеңири кыла берсин деп. Исабек деген нарындык Фрунзе лескоздун директору экен, ошо киши лескоздун балдарына жылына 2,5 000 аренда төлөйм жылына. Кымыз ушундай окат экен, мунун өзү иче турган кишиси бар. Иче турган кишиси Америкадан ам келет экен. Анан о ичпегенге шоколад кошуп берсеңиз деле кычкыл экен, ачыгыраак экен деп баткендик, лейлектик, ноокаттыктар ичпейт, кара сулук өзбектер. Мунун ичкен кишиси бар, менин өзүм клиенттерим бар. Якутиядан келет бир бала, товарга келгенче Дордойдон. 200 литр, 300 литр кошо басып кетет. Баягы Москвадан чалып турат, Москвада 5 бала, Москвада. Бул жерде Москвада клиенттерибиз бар, Чимкентке клиенттерибиз бар. Биринчи күнү товарга келгенче алып кетишет өздөрү үйдөн. Анан шаарда уккандар келгендер шаарда мына улакчылар 5 жылдан бери бирден киши билген деди эле 10 киши билсе бул эми КамАЗ менен келген кол эмес өзү эсептелүү кымыз болот. Көңүлүм жаккан гана кишиге берем, көрүнгөнгө бере бербейм, о жок көрүнгөнгө. Канча чыгат бир күндө? Бир 30 литр болот. 30 литр болот. Анан уйкуңуз келген күнү 20-25 болуп калат. Турбай калабыз да биз эми кээде чарчап мыйман ысман келгенде кечки ошолор менен болуп атып анан кулуңдар дагы бүгүн дам алайлыкчы койчу буяк. Пулду балдар Москвадан салаарды жатып алабыз. Кулуңдар эмип коет. Антип сакоо сурап таба айнып калганда эмизип коебуз түнү агытып.
5-6 күндө кайтып кетет. Аны алса кайды, мына ал ананыкы да жарылды мүрдө күнү. Эми бул кулундун сүтөнбөй калганы кандай болот? Эми баарын саап алып. Жок, 1-2 саат обязательно эмизип койбосо, 2 саат энесине кошуп койбосо, ал 3 күндө байып кетет. Бул өтө тез байуучу сезимтал неме. А жана көк сүт берген амал кайдан чыкты? Көк сүттү илгери ата бабалары жайлоо ысыкта эми жайдын күнү. Көк сүт ысыкта кулундар желеде турат, анан көк сүт берген да. Азыр ана мен кулу чоң кулундар ан полный барды көк сүткө үйрөнгөн. Буларга азырап үйдү ана каймак жедиңиз го? Ошонун сүтүн ушуларга беребиз. Каймагы меймандарга коюп берем. А сүттү кайдан алат? Сүттү мына айылда 20 сомдон толтура. Ал орускка тапшырып атпай мага 25 кылып коем, үйгө алып берет. Ал үйдү байлап, оны богун чыгарып, оны кемпирими саап проблема болгондон көрө 25 сомдон сатып алганым 10 литрде. А буга нак сүт берсем эмне болот колуңа? Нак сүт чоңойбой калат, кысып коет экен. Нак сүттүн жагымы жок болот экен. Көк сүт арпадан күчтүү болот экен да, көк сүттүн өзү. Арпа жемден күчтүү болот экен өзү. Атка да берсе болобу? Атка ат ичет, аттар улакка чапканда. Биздин үйүрдөгү аттар ичет болду эле. Улакчылар да келет. Улакчылар келет, мына жерде 4 күн 5 күн катар улак болот. Үйдө бир 10 литр 15 литрден ичиши менен 5 литрден алып кетишет. Үлгүрбөйт, үйдөн үлгүрбөйт, эч жака көтөрүп бара албайбыз. Могу жерде сүрмө топ болуп жүргөн улакчынын баары сизге келип. Баарысы алына, мен ондан баардыгына бере бербейм. Алгинда карап, кабы сөзү азыраак, алги кыргыз билесиз го, оозун алы жетпей. Ар балакатты айта бере турган дурчу 5 жылдан бери билип калдым. Кой укам, сен кымыз ичпей эле кола ич бар анаякта. Мунун өзүмүн кишилерим бар, мен ошолорго эле зорго кылып атам. Силер сөзүңөр көп, порошок, сарошок деп ийесиңер. Парашогу болгондо мен ушул омбенин ары жүктө бери жүктө кылбай эле ошо парашоктон кайнатып алып кыла бербей элем. Негизи парашок деген эме бар? Жок нерсе бол, калт нерсе. Таап келсем мен омбени беремин, сразу берем мына. Телевидениеден айттырып. Парашоктон бир кашык таап келген кишиге мен омбени беремин. Бул кымыз өзү 2 саатта айнып калчу нерсе. Парашок кантип өзүңүз кыргыздын баласысыз. Бул жайлоодон өңгө келгиче айнып калат. Анан кандай эле парашок болуп туруп эле анан кийин буудай беле талкан кылып тартып коюп 20 жыл тура бергидей. Бул сүт деген болот, мунун биологу өлүп калат сразу эле 2 саатта. Канистрде өлүп калат. Кытай биенин өзүн тааныбайт экен. Парашок эмес. Кыргыздардын парашок жасай алабы эле. Пайпак заводубуз жок, бир патинка заводубуз жок, анан парашок завод болуп кетеби? Былтыр катык суукта жылууланган. Түндө сааган биелерди сүттү сүттүсүн киргизип коем. Жылкы көп ысыкты каалабайт, котур болуп кетет. Ушул температура нормальный. Жылкы сууктан жылкы эч бала болбойт, ысыктан айныйт экен. Эмнеге анан жылуулатыңыз? Бул эми баягы сүт көбүрөөк чыксын деп да. Үшүп калганда сал онча чыкпайт да бейжеде. Сүт чыгарышсын кичине. Аны да билесиз. Аны да билем да. Суукта сүттөр резко тартылып кетет. Көк мок мына 4-үнчү орун бейде мына. Андай таптаза бейде мына. Мына. Мына өзүң эм жебисең боло берет. Мына жүгөрүлөр мына. Мынадан 100 мешек алдым эле. Биелерден сүт чыгарайын деп берип атып мына башта жүгөрүлөр мына. Түндө бир кулунду киргизип үйдүм эле жеп таштаптыр, көрдүңүзбү? Мына башта жүгөрүлөр. Ушундан күнүгө бир мешоктон кеч курун 4 килодан төгүп коем 5 бейге. Сотосун жылкы жебейт. Сотосун жылкы жебейт экен. Уй жеп коет да. Уй жей берет, уй да жылкы да. Уйдун башы жебейт да. Уй арчы эме жылкы арчыйт турбайбы? Арчы бир үчтүк калтырбайт. Биринчи чала жесе эле алайдан келгенде. Мыналарды караң мына. Мына. Түнү салып коем мына көрдүңүзбү мынакей? Азыр бир үчтүк жүгөрү калтырбай, усалага мындай кыла албайсың мына. Бир үчтүк калтырбай мынакей. Мардеген жебейт мына, муну кемпирим экөөбүз жагабыз. Көш пиширабыз кемпирим экөөбүзгө, көмүр кичилик болот мына. Тазалаганын көрүп коеңа, тазалаган жылкынын ыйлабыны мына. Саман болобу? Мына. Урай. Урай да отун дагы. Айдар, бул баланын аты Айдар деген болот. Ат өмүрлүү актуу болот мында. Айдар эртең окууга кетет Айдар. Жол тоошо ачылбай кете албай атат Айдар. Бул эжекелери ям көрүп, жок, жабык деп туруп. Айдар Алайдан келди. Ооба, пробка турат, пробка. Пробка күнүгө көрүп атабыз. Өмүрлүү, талайлуу, бактылуу. Эме деген эми көңгөлдү пишпейбиз болду. Көңгөлдү пиш, көңгөлдү пиш. Ошо Бишкек. Болсо болгондо ал 5 кг кымызды калышса бүкрөтү жетти. Бүгүн эле 5 кг деле. Шунчадан калсын кымыз болсун деп дагы ишинде жакпашы көп кетет. Жап сөздү көп айтты. Тетиги чоргосунан да коясыңарбы? Чоргосунан түгөрүп кемпирим ою жетпей калган да.
Мына бешекеге куяйын. Журналистке куяйын, журналистке. Йок, бисмилла рахман рахим. Каварны бит кылып көп кургандан магазинде соодалар жакшы. Төрттү кой койсоңуз. Бүтүп кете берет, эч баласы жок экен. Бисмилла рахман рахим. Эки колдоп турду бешеге. Кыргызын ана кыргыз. Бул жыгач кесе турбай? Жыгач кесе дилгер, о, ата боо, толбай бууган болот. Толбай алайды болгон бу. Алайды болгон, ошол кеше үйлөсү болом да мен. Бизде такыр башка. Башкасы да ала корулдук биз да корулдук биз башкачараак кылабыз. Корулдук биз да элде башкачараак кылган иштерибиз дагы, сүйлөгөн сөздөрүбүз дагы, пейилдерибиз дагы элде башкачараак. Кидала кылгандарыбыз дагы элде башкачараак. Бул кымыз кышкы кымыз менен жайкы кымыздын айырмасы эмне? Кышкы кымыздын эмне артыкчылыгы бар, эмне кемчилиги бар? Кыштын күнкү кымыздын артыкчылыгы адамга жагымдуулугу жакшы, күчтүү, суук өтпөйт, грипп болбойсуз, чучууңуз толот, сакыр болбойсуз, зоп болбойсуз, оорубайсыз, грипп жаныңызга жакын жолобойт кыштын күнкү кымызды ичкенде. Азыр мына эки пиял ичкенден эле бешекем тердеп эле Бишкекке барып эле кайырды. Суу бар да эле суу издейсиз. Бул коюу болот экен. Коюу болот, адамга жагымдуу болот. Анан тиги ачуу болбой, таттуу болот экен. Мына бул эми адамдын жасашына. Муну кыргыздын балдары кыргыз бүт эле билебиз. Муну көп пышыш керек, муну секирет эле ошол. Көп пышыш керек. Көрөңгөрүбүз көп коебуз. Анан кийин ушу табын билиш керек да. Муну көп ысык куюп ийсеңиз ачык болуп калат. Көп муздак куюп койсоңуз кайнабай коет. Жанагы бөтөлкөдөгү кымыздар болот го кышка сактап. Ооба, сактап калган. Эми ошо кымыз сыяк деле жок да. Ол эми аты кымыз да ооба, дейми. Кымыз ичип атам дешке болот да. Ону бир ана баткендик, лейлектик тажикстандыктарга боло берет, өзбекстандыктарга. А сиз менен мага бекерапка берсем ичпейбиз аны. Койчу чыгарып кымыз болсун. О, баклашкасын көрүп эле ичпейбиз. Баскан кымыз дегенде эле болду же, ясно. Ону билбегендер, Россиядан келгендер, түмөн түмөндө жүргөндөр келип ичип алышы мүмкүн. 9 жыл, 10 жыл жүрүп ана кымызды сагынып келгендер ичип ийиши мүмкүн. Кымыз ичтим дегенге болот да. Анан мунан ичкен киши ону уртабайт. Азыр Ош базарында 50 сомдон толтура сатып атат. Баскан. Баскан 50 сомдон толтура арабага салып сатып жүрөт. Уртай албайсыз. Эми ушу кышында деле жайкыдай эле көлөмдө кымыз саса болот экен. Ооба да тоюп эле берсеңиз чыга берет. Бул жылкы ушундай жаныбар. Бул тоюбойт, бул прямой кишка. Жейт дагы эле сүтүн сүткө, суусун сууга, аткотун аткотко чыгарып турат. Тоюбой, таң аткыза жасаңыз таң аткыза жей берет. Жайында суюгураак, азыр коюраак болду. Кою чөп катык да азыр. Чөптөн да бул тоюйт да. Бир отурганда 10 чын ичкен кымыз мына ушул кымыз. 30 литр ичкен балдар бар ушул жерде дордойдо. Кече 40 литр алып кетти. Өзүм эле жалгыз ичип коем дейт. Таң аткыза дейт. Тойгонун билбейм дейт, тойбойм дейт. Эми муну жөнөкөй кыргыз көтөрө алабы? Мунун баасы канча? Эми мунун баасы мен алгындай магазин баа эмес бешеке. Мен кымыз сатып машиналуу үй ала алам. Мен ушу эрмекке зеригип калбаш үчүн анан зыкылдатып эле мен граммдап сатып чот коюп компьютер коюп эсептеген киши эмесмин. Нар өткөн, бер өткөн, уй айдаган, жылкы айдаган, ат сугарган балдарга бир 5 литр аздык кылат. 10 литрдин тегерегинде кымызыбыз алги немесине эле үшүрү деп коебу. Эмнеси деп коет, закатына кетип турат. Айттым го мен кымыздан карызым барбы. Мен мына жылкыларымы, тайларымы бакканча, эрмекке сизге окшогон жакшы жаман менен сүйлөшкөнчө жөн отура албайт экенсиз. Анан кымыз ушундай окат экен, кымыз бар десе ливой келет. Келгенде мен кетирбей сүйлөй берем. Угабы, укпайбы, жакасынан карбап бери каратып сүйлөй берем. Токто мени угуп кет, ич кымыздан ич. Үйгө келип мындай ичкендерге пулун деле албайбыз. Алгинте эле мынча бер дебейм. Анан бир зарык зурук Чимкент, Пумкенттен келгендер келип калат. Эй укам каймакты жей бер, этти жей бер. Бээге чөпкө кичине пул таштап кой айнан айын деп секин алып коем аягы. Айкыгымыз 150 болду. Анан эми кышында кымбат деле болуш керек. Азыр деле ошо 150 эле беребиз анан. 100 деле берип ийебиз. Эмди кидап кеперем дегенине деле берип ийебиз. Кыргыз келчи беле ошо. Азыр Бишкекте менен башка 35 алган жер бар. Кымыз жасай алышпайт. Үлгүртө албай калганыбызга сүтүн алып кеперден мага алып кеперет сүтүн.
Ошолордун сүтүн жеп. Ошолор сүтүн свежий саап кепирет. Түнкү саат түндө 12 тап кепирет. Саап туруп. Анан түнү азыр ойлошу мүмкүн, ана 100 литрдик конгол толо турат деп. Мен мындай клиенттерге ой, аяктан Чимкенттен, Панадельник Чимкенттен дордойго алып кетет 100 литр, 150 литр. Москвага алып кетишет, Ояқбага алып кеткенден анан кийин сизде жок да анча сүт. Менде жок да жетпейт. Муну азыр көрүп алгандар ойлойт да, мында 100 литр, 200 литр. Ошол 35 алганда алло дейм, мага мынанча сүт керек болуп калды дейм, түнү алып кепирет, таяр пулду алып кеткенге ого жакшы. Эми кантесе эми ушинтип эле эрмек кылып отура бересизби же көбөйтөсүзбү? Эми кыргыз өнүгүш керек да. Эми өнүгүшкө жашам 60га чыгып калды, кемпир көзү мындай, скорушубуз начарлап калды. Эми ушул кемпириңизди кыйнай бербей мындай бул жерге бир кичине жашыраак кемпир алайын десем кемпир болбой атат. Жок, эми жашыраак болбосо дагы конкурент болот. Мындай ишкер алып иштетпейсизби деген. Ишкер алып иштеткенге 20-25 сааш керек. Анан о 20-25 баласы бар, түйшүгү бар. Анан 6 балам Москвада дедим го. Бир балам шаарда иштейт. Анан өзүбүзгө ылайык эле мындай убакыт өткөзгөнгө, бирөөлөр менен сүйлөшкөнгө, бир 5-6 тай бакканга ушул бизге тынч дагы. Анан тагай аке келип аркага тагай бий болуп туруп, анан бийге ылайык болбойсузбу дегенимде. Эми бийге ылайык болсом, азыр мен бийден деле күчтүүмүн негизи. Кымызы бар үй каерде мына, каерде курдагы менен кымызы бар үй, каймагы бар үй каерде бар сүй боюнча. Бул киши тагай жезден болот. Ушул кишини туурап бие байлаган адамдарды билем да. Көп болсо узагы 1 жыл, болбосо 1 ай, 2 айга жетпей эле кайра биелерин сатып жок кылышкан. Себеби мунун мээнети күч, кыйын. Анан өзү кымыздын өзүнө келсек, мунун дарылык касиети аябай күчтүү. Баягы жездем өзү айтып аткандай, грипке жана башкага дегендей, анан ичкенге абдан жакшы бул. Шаардагы атактуулардан бул кишинин кымызын ичпеген киши калган жок менимче. Баары эле ичишти. Ата бабабыздан деле бир илгертемер сөз бар да, уй жылдык оокат дейт. Курут, сары майды жылдап сактап алып жей берсе болот да. Бээ күндүк оокат дейт. Бул сүт күнүгө чыгат, күнүгө ичип туруш керек. Сактаган кымыз баары өзүнүн касиетин жоготот экен да. Биздин айылда деле аксакалдар бар эле, кышы менен кымыз кылып иччү. Айти деген жездебиз. Биздин айти деген абабыз бар эле, Абдыкалык деген абабыз бар эле. Мен билгенден ушулар жыл бою кымыз кылып иччү да. Тагай бий акенин жайыл дасторконунан даам татып, шырылдаңдын маанисин сезген бир топ адамдар менен баарлаштык. Алардын ичинде колу узунураак ишкерлер да бар. Алардын баары бул азыктын өтө келечектүүлүгүн бир ооздон айтышып, кантип көбөйтүп, кантип бизнеске айлантуунун жолдорун талкуулап жатышат. Адамга пайдалуулугу өтө шектүү болгон чет элдик суусундуктардын ордуна кылымдар бою сыналып, пайдасынан башка зыяны жок өз ата бабаларыбыздын азыгын кайра жаратып пайдаланууга эмне жетсин? Шырылдаңда максим менен чалаптай эле өнөр жайлык азыкка айланарында кыпындай да шегибиз жок. Чынында биздин башка эч бир элде жок ушундай керемет дөөлөттөрүбүз аз эмес. Ошентсе да биздин башкы байлыгыбыз ошондой дөөлөттөрдү алып жүргөн, муундан муунга ташыган. Бүгүнкү ааламдаштыруу деген жиниккен дүйнөдө инвестиция, кредит деп бирөөлөрдүн шайтан аралашкан карыз акчасын карабай, Алайдан жылкысын автомашинага жүктөп келип, Бишкекте байлоонун амалын тапкан тагай бий Кайкыев агабыз сыяктуу мекендештерибизде мындай атуулдарыбыз бар да, биз эч убакта эч нерседен кем болбойбуз. Мына биз көп нерсени издеп жүрөбүз, бирок ушул акылы тунук, карапайым айылдык кыргыз адамынын мына ушундай жакшы иш кылганына ушунчалык төбөбүз көккө жетип сүйүнүп олтурабыз. Көрсө жакшылап ойлонсок, жакшылап жан дүйнөбүз менен аракет кылсак, анан күйүп жансак, ар бирибиздин колубузда ушундай бир күч кубат барбы деген ой менен, ошондой күч кубат ар бирибизден ооругуп, ташып, атып чыксын деген тилек менен көрсөтүүбүздү соңуна чыгабыз. Эмки жолу ободон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.